Бүгүн 30 январда Бишкек шаарындагы Ош базарында өрт чыкты. Өрт базардын кире беришине жакын жерде жайгашкан павильондон чыккандыгы маалым болду. Белгилүү болгондой, кырсык тууралуу кабар 101 кызматына саат 9:48 келип түшкөн. Кырсыктан 2 адам иске уланып жабыркаган, аларга тез жардам чакыртылып, жеринен медициналык жардам көрсөтүлдү. Бишкек шаардык тез жардам станциясынын жандандыруу бөлүмүнөн жабырлануучуларды ооруканага алып кетүү зарылчылыгы жоктугун айтышты. Кырсык учурунда соодагерлер товарларын колдон келишинче сактап калуу аракетин көрүп, колуна тийген буюмдарын өрттүн очогунан көчөнү көздөй ыргытышкан. Ар кай жерге чачылган товарларды алуу максатында адамдар талаптануу аракеттерин кылышты. Бирок милиция элди ал жерге жакын жолоткон эмес. Тилсиз жоо электр зымдарынын чукул туташуусунан келип чыкканы болжолдонууда. Азырынча кырсыктын так себептери тактала элек.